Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Мына знакты бүгүн Алымга өткөрүп бердим. Алым биринчи знакты сурап, өкүл атаман баштайын дейт. Өкүл атасынан бир знак сурасын эми, а? Жооп бериңчи, бир көрөйлү. Ака, мына. Главный дорога. Ака, мына кандай знак? Главный дорога. Мыналчы? Билбейм буну. Мынтирээк көтөрүп ал мындай. Мыналчы? Пешеход. Мыналчы? Такси коет деген белги. Мыналчы? Бул главныйдан кийинкиси. Мыналчы? Неме бар деген. Короче, не деп коет эле? Полиция бар, неме бар деген. Өңгүл дөңгүлчү. Мыналчы? Бул 300 кандай эле мына? Высота, высота. Высота, короче, высота. Мыналчы? Запрещенный знак беле? Уступи дорога. Уступи дорога. Мыналчы? Буну билбейм экен. Тупик. Тупик. Мыналчы? Разворот бар деген. Билбейм буну дагы. Билбегенди билбейм деш керек да, туурабы? Эмне жасалма болбой туурабы? Тартпа мени дебейчи. Давай, дальше. Мыналчы? Бул неме запрещен экен, э? Бүттү, главный. Бүттү, главный дегенчи. Мыналчы? Жамгыр жаа, өңгүл дөңгүл, тоо таштан жамгыр жайт деген белги. Мыналчы? Бул жанагы немелерге? Көз азды. Көз дазилерге. Мыналчы? Бул парковканыкы. Мыналчы? Буну билбейт экенмин. Запрещен оңго. Солго. Сен өзүң билесиңби? Билебиз да, буюрса. Билесиңби? Ооба да, элемчи. Главный эме деген да. Главный переход дедиңиз ошол, э? Главный переход экен. О, молодец. Болду эле, запрещен деген да. Орустардын мечити дебейсиңби? Бул орустардын мечити да бул. Чиркөө деп коелу, э? Ошо да. Ошол бар деген белги. Түшүндүңбү? Жок. Эмне экен бул? Запрещен экен да, мындай эме жок деген. Чиркөө, орустардын мечитине киргенге болбойт мусулмандар деген белги да бул. Түшүндүңбү? Эмне экен? Чиркөө, мусулмандар киргенге болбойт деген. Молодец. Булчу? Пешеход. Мынаны бирок туура айтты. Такси. Прямой. Бул өңгүл дөңгүл бар деген. Молодец. Мен деле жооп берет экенсиң. 305 метр деген да. Высота. Деген. Тупик жол. Тупик деген. Кой бер. Кой берүү керек. Берки главный сары. Бул кызыл, кой берип туруп киресиң да. Жол запрещен. Түгөдү. Бул запрещен, жол түгөн деген да. Молодец. Дадил экенсиң, укам сен дагы. Бул обратно деген да. Молодец. Обратно ошол. Мына. Молодец. Алы, молодец, азаматсың. Өкүл атаңан сурадың, Учкунбек каналынан сурадың. Эми өзүң дагы жаттап үйрөнүп алгын, макулбу? Иншалла. Урматтуу көрөрмандар, кудай буюрса, ушул жол эрежесин негизи бир эле биз «Эреже плюс» программасында эмес, негизи силер деле чыгарып сурай берсеңер болот. Бирок ар бир айдоочу өзү жол эрежесин сактаса, башкаларга зыянчылыгы тийбесе, жолдо жол баягы авариялар болбойт, туугандар. Ошондуктан баарыбыз биргеликте ынтымак менен иштесек, жашообуз жеңил болот. Мына Алым дагы молодец, блогерлик аракет кылып, Рустам таксырдын артынан кетип баратыптыр. Буга да подписаться болуп койгула, аккаунттары бар экен, Алымбек деген. Колдон келишинче колдоп, эмне жардам болсо, кудай буюрса, бере берели. Алым, молодец, ишиңе ийгилик. Ма. Алла ыраазы болсун. Ийгилик, молодец. Алла ыраазы болсун. Токтоп турсага бир китеп подарка. Бул жол эрежеси боюнча мына китеп. Сен дагы эми правага, айдоочулук күбөлүккө окуп кой. Иншалла. Ушу китеп, бул кыргызчасы, мен өзүм колдонгон, көрдүңбү? 2021-жылкы, эски, бирок ичиндеги знактардын бүт баардыгы жарайт да бизде. Мына, көрдүңбү, мен белгилеп алганмын, мыналарды чыгарганмын, распечаткадан чыгаргандарга белгилеп. Сен да ушул китептен окуп үйрөнгүн, макулбу? Бул атайын кыргызчасын берип атам. Орусчасын бер десең, орусчасын берейин. Жок, кыргызча. Кыргызчасы болобу? Кыргызчасы. Алым, а? Китеп мына. Алымга ыраазычылык айтып кой. Алла ыраазы болсун, ака. Иншалла, биз да право алып. Негизи мен кичинекейимден бери кызыгам мамасына айдаган. Машина айдаганды кызыгасыңбы? Иншалла, буюрса. Право алам буюрса биз да. Правага жакшы окуп, аракет кыла бер. Кудай буюрса, Аллага оңой эле. Берем десе, бир паста машина белек кылып коет, айдай бересиң кенен. Алым жакында машинада знактарды чытыр чытыр жаттайт эми, буюрса. Ооба, буюрса, туугандар. Үйдө бош отурганда жаттайсың эми, уктуңбу? Знактарды үйрөнө бересиң эми кеңири. Кааласаң, орусчасын берем. Жок, Сонун болду, кыргызчасы. Молодец, ийгилик. Болуп кетти, машалла. Ака, мына кандай знак? Бул главный дорога. Мыналчы? Бул эскертүү белги, түз жолго дагы бар, оңго, солго дагы кошумча жол белгилери бар. Мыналчы? Бул алдыда пешеход. Мыналчы? Бул таксилер үчүн парковка. Бул алдыга жол деген. Бул алдыда лежачий позициясы бар деген. Мыналчы? Бул 3,5 метрден бийиктикке болбойт деген эскертүү белгиси. Мыналчы? Бул дагы эскертүү белгиси, баягы главный дорога чыгып атканда ушундай жерлерге коюп кое турган знак. Бул жол уже нарагы тупик деген. Бул разворот кылганга болот деген. Обратно деген, а? Ооба. Бул ограничение 50 бүттү деген. Бул алдыда көз азиздер бар деген знак. Кайсы бири? Мынабыз. Бул главный дорога бүттү деген знак. Мыналчы? Бул алдыда нымдуу жолдор бар деген. Бул Кыргызстанда анча жок, бирок Москвада көп, платный парковка коюшат муну. Бул главный солго деген. Булар кошумча жолдор. Солго мүмкүн эмес деген, поворот мүмкүн эмес. Мыналчы? Бул эскертүү белгиси, главный бар, бирок кошумчадагы солго жол бар деген. Мыналчы? Бул разворот мүмкүн эмес, бурулган мүмкүн эмес. Обратно мүмкүн. Обратно мүмкүн эмес. Мыналчы? Бул эскертүү белгиси, эки жака тең жол бар. Мыналчы? Бул подъем, бул өйдөгө карайт экен, а 12% бийиктик бар, эскертүү белгиси. Алда бийик жер 12%ке. Бул 10%ке ылдый иш бар, эскертүү. Мыналчы? Бул алдыда поезд жол бар деген эскертүү, шлагбаум менен. Бул без шлагбаум поезд жол бар деген эскертүү белгиси. Бул стоянка запрещен. Мыналчы? Бул кирпич, киргенге мүмкүн эмес. Мыналчы? Бул 7 тоннадан ашык мүмкүн эмес кирген, эскертүү белгиси. Мыналчы? Бул прицеп менен киргенге мүмкүн эмес, эскертүү белгиси. Бул алдыда больница бар деген. Булчу? Бул главный дорогада алдыга и дополнительный солго деген дагы жол. Оң болуп турат, а? Оңго. Бул главный дорога.